Birin biri kaytalağan, kala verse karama karşı gelgen mıyzamdar. Dokumenterdegi mındaya çarjayıttar Kırgızistan azattıkka jetişkenden beri orun algan. Eme alardın bardıgan iretke keltirip, mıyzamdardı jaŋı konstitutsiyaga şaykeş kılığının alkağında dokumenter inventarizatsiyalanat. Mıyzamdarda inventarizatsiyalu gilyotina prinsipinin negizinde jüzögö aşkanı jatat. Bul söz kesip saluu degенди түшүндүрөт. Пайдасы жок мыйзамдарды, ченемдерди, алардагы боштуктарды алып салуу максатын көздөйт. Гилиотин принциби тек гана тармактык мыйзамдарга иштейт. Конституциялык референдум мунапыз эл аралык байланышка багытталган документтерге эч кандай тиешеси жок. Боштуктардын баарын алып салуу үчүн азыр ушул топто түзүп биз жумуш топто ошон менен иштеп жатабыз. Бул мыйзам долбоору негизи Кыргыз Республикасында бардык эле мыйзамдар эмес, ошонун ичинен мисалы азыр биздин мыйзамдар багыттуу мыйзамдар 415, ошонун ичинен 381 азыр биз ушу инвентаризация кылганга мажбур болуп атабыз. Бул жумушчу топту түздүк, азыр анын составына сот органдары, аткаруу бийлик органдары, көз карандысы эксперттер, ошондой эле жанагы өкмөттүк эмес уюмдардын да курамына кирип атат. Жумушчу топ эңириде социалдык тармактагы жөлөк пул, пенсия жатындагы документтерге көз салып, андагы кемчиликтер менен катар кошумчаларды киргизишет. Илим, маданият, спорт, билим берүү сыяктуу багыттарда да өзгөрүүлөр сөзсүз болот. Ал үчүн жүзөгө аша турган жаңы мыйзам долбоорлордон иштелип чыгуусу мерчимделүүдө. Мисалы, азыркы кабыл алынган конституцияда мындай берене бар да, Кыргызстандын ар бир жаш атуулуу сөзсүз түрдө орто билимге ээ болуш керек деп. Мурункуда жок болчу. Демек, азыр биздин мамлекет ошо жаш балдарга, кыздарга 9-чу класс бүтүп эле кетип калып, же болсо 4-5 класстан окубай калып, орто билим албай калбасын деген ушундай бир мыйзамда чыгыш керек да. Мыйзамдарды инвентаризациялоонун алкагында шайлоо жөнүндөгү документте унутта калбашы керек дешет адистер. Быйыл парламентке депутаттарды тандап алуу өнөктүгү өтөрүү буга далил. Жаңы конституцияда жогорку кеңешке партиялык жана бир мандаттык система менен шайлоо каралганын эске салалы. Келечекте балким элдин ошонун ичинде биздин саясатчылардын аң сезими өскөндө belki bir gelecekte biz de parlamentik başkanlığa karşıyız mümkün. Ama bugünkü günde bizde anda parlamentik sistemi işe yaşatılan siyasetçiler yokken, o şunu uada kılgan siyasetçilerin bari uğru, börü çıktı. O şunun için bu, o şöyle katılmayan biz partiyalık, partiyalarda önüktürü ölçüyüz kek, bir mandatı okuruklara алардан 45 шайланып келсе, алар деле күчтүү болушат. Ушу тапта улуттук кеңешти түзүү мерчимделип жатат. Ал конституцияда толук камтылбай калган беренелерди мыйзамга киргизүү же багыт берүүчү орган катары кызмат көрсөтөрү күтүлүүдө. Улуттук кеңеш бул ошол бир кандайдыр бир авторитеттүү бир илимпоздордо, юристтерде жана башка ушул ар кайсы тармактардын адамдары менен топтолуп ошол бир жакшы бир багыт берүүчү бир мындай коомдук бир орган сыяктуу болобу же кандай болобу ушундай бир азыркы бир өтүү процессинде ушул азыр биз өтүү процессинде бул керектүүго деп мен эсептейм. Айта кетсек, мыйзамдарды инвентаризациялоо аракети ошол жылдын 31 декабрына чейин толук кандуу жыйынтыкталышы керек. Ал эми июль айына дейин каралбай калган ченемдерди карап, бириктириле турган мыйзамдарды бириктирип, калган негизсиз документтерди жоюу максаты бар. Сентябрь айында болсо парламентке депутаттардын кароосуна жөнөтүлөрү күтүлүүдө. Салават Эркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.